урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу жылуулук тармагынын жетекчилери жана жер-жерлерден келген жергиликтүү бийлик башчылары. Бүгүн биз энергетика тармагында көп жылдан бери чечилбей, көйгөй болуп келаткан маселелердин бири жылуулук тармагын оптималдаштыруу боюнча талкууга чогулуп отурабыз. Чындыгында эле ар жылы сезон маалында элибиздин турак жайларын жылытууда, жалпы эле социалдык объектилерди жылуулук менен камсыздоодо кандайдыр бир маселелер чыгып, көйгөй бойдон калып келе жатат. Элдин көйгөйлүү маселелерин чечели деп келгенден кийин бул маселеге олуттуу, жоопкерчиликтүү мамиле кылышыбыз керек. Ошондуктан кол кушуруп отура бербей, иштин натыйжалуулугун арттыруу максатында тиешелүү жарлыкка кол коюп жатамын. Жарлыкка ылайык энергетика министрлигине караштуу Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасынын жана электр станциялар ачык акционердик коомунун Бишкек жана Ош шаарларынын ТЭЦтерин жана Бишкек жылуулук тармагынын филиалдарын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын карамагына өткөрүү тапшырмасы министрлер кабинетине берилип жатат. Ошол эле маалда жылуулук менен камсыздоо объектилеринин алдыдагы 3 жылда каржылоо маселеси республикалык бюджеттен субсидия катары берилип турат. Мында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын калк алдында өзүнүн жоопкерчилиги жогорулап, энергетикалык ишканаларды мындан ары натыйжалуу башкарууну камсыз кылат деген үмүтүбүз чоң. 3 жылдан кийин субсидия деген маселени унутушуңар керек. Ар бир шаар өз жаныңарды өзүңөр багышыңар керек болот. Чындыгында бул маселени мен те 2011 жылы эле көтөргөм. Бирок ошондон бери Кыргыз Турак Жай Коммунсоюз мамлекеттик ишканасы Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасы болуп кайра түзүлүп, ат эле алмашып, илгеркидей эле жоготуулар өтө көп болуп, уурулук токтобой келе жатат. Мен ошол 2011 жылы Кыргыз Турак Жай Коммунсоюзду жоюп, от казандарды жылытууну жергиликтүү бийликтин өз колуна берели деген маселени көтөргөнүмдө 5-6 депутатты 3 суткага жиберип, каракол жылуулуктун кагаз жүзүндө жагып жаткан көмүрлөрдүн көлөмүн хронометраж кылганда көп кабаттуу үйлөрдүн турбаларынан ысык суу тээп, унитаздардан ысык суу чыгып кеткен. Көрсө баягы элдер душка түшкөн крандарын отоплениянын батарейкаларына туташтырып алышкан экен, ошондон анан баягы өтө катуу ысып кеткен да, баягы тээп чыгып кеткен экен да. Ошентип 3 сутка хронометражга барган депутаттар 1 суткага жетпей эле баягы жерден кетип калышкан. Эми муну улантып жага берсек, анда система жарылат экен деп. Бирок тилекке каршы ал убакта бийлик тараптан колдоо таппай, тескерисинче каршылык көргөм. Эми азыр деле ошол көпчүлүк от казандарда ушундай уурулуктар уланып келе жатат. Ушул себептен жылуулук менен камсыздоону жергиликтүү бийлик жүргүзүшү керек деген чечимге келдик. Жоопкерчилик жеке өздөрүндө болот. Ошондуктан жарлык чыгардым. Жарлыктын алкагында мен министрлер кабинетине жылуулук менен камсыздоо маселелерин жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын компетенциясына киргизүү боюнча тез арада мыйзам долбоорун иштеп чыгууну тапшырдым. Мындан ары элди жылуулук менен камсыз кылууну жергиликтүү бийлик өз колуңарга аласыңар. Урматтуу губернаторлор, мэрлер жана акимдер, алдыбызда жаңы иштин башаты турат, башталышы. Албетте жаңы иш башталганда тобокелдиктер болушу мүмкүн, болбой койбойт. Аларды алдын алышыңар керек. Камбыл болушуңар керек да, кыргызча айтканда. Кыргыз көмүрдүн бардык аймактарга көмүр жеткирүү мүмкүнчүлүгү пайда болду мына акыркы бир жылда. Ошондуктан кайсы жерге болбосун кыргыз көмүрдөн сапаттуу көмүрдү ала аласыздар. Өз убагында көмүр даярдап алгыла. Каржы министри өз убагында акча каражатын берип тургула, кечиктирбей. Эгерде кайсы бир шаар каржы маселеси кечиккендигине байланыштуу кышка даярдыгы болбой калса, сиз керт башыңыз менен жооп бересиз. Эгер каржы маселесине такалып кеч берилип калган болсо. Кыргыз Турак Жай Коммунсоюзду жоюп жиберүү туура эмес, мэрлер иштете албайт, штаттар көбөйөт деген сөздөр болуп жатат да. Ушундай сөздөрдү мен акыркы убактарда көп уктум. Мэрлер эмнеге иштете албайсыңар? Ким иштете албайт? Колуңарды көтөрүлөчү. Мына мэрлер экранда отурасыңарбы? Кана кимиңер иштете албайсыңар? Биз иштете албайбыз. Кыштын күнү от казандарды жага албайбыз. Өз убагында көмүрдү алып келе алып сатып ала албайбыз дегениңер барбы же жокпу? Так, жок экен. Штат көбөйсө анча мынча көбөйөр. Анда эч нерсе болбойт, эч нерсе өзгөрбөйт.
штат көбөйгөн чыгымдарды оптималдаштыруудан көмүрдү фактически баягы жагуудан үнөмдөйбүз. Управление көзөмөлгө аласың. Сезон башталганда ар бир жылуулук берүү от казандарга комиссияларды хронометражга алып барып туруп отургузабыз. Ошондо кайсы от казанга фактически канча көмүр жагылат экенин билип алабыз. И андан ары ошол жете турган гана көмүргө тыйындарды беребиз. Штат жетпейт дегидей мэрияда кайнап жаткан иш жок. Мэрлер баш болуп, башкаңар төш болуп, компьютер ойноп отурган фактылар бар. Бул толтура азыр. Ошондуктан компьютер ойноп отурбастан баарыңар чыккыла, шаар тургундарынан жылуулук пайдалангандыгы үчүн акча төктүргүлө, иштегиле, эмгек акыңарды актап алгыла. Ишти натыйжалуу алып барууну сиздерден күткөндөй болоюн. Акылбек Үсөнбекович, мунун баары сиздин толук көзөмөлүңүздө болушу керек. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Кимде суроо бар болсо, же сүйлөйм дегендер болсо, сөз берелик. Министр, энергетика министри барбы сөзүңүз? Сизде сөз анда. Көмүр боюнча Садыр Нургочович, маселе болбойт. 100 000 тоннанын тегерегинде көмүр колдонуп келген Бишкек жылуулук тармагы. Ал көмүрдү Кыргыз көмүр ишканасы бүгүнкү күндө камсыз кылып беребиз. 100%ке. Анан жанагы айтып аткан адамдар боюнча бүгүнкү күндө Кыргыз көмүр Кыргыз жылуулук энергия ишканасында 2628 адам. Биз отканалардын бир да мындайча айтканда адамын кыскартпайбыз. Ошол бойдон канча азыркы күндө кайсы отканада мисал алсак Орловка жылуулук отканасында канча адам иштеп атса ошонун баары эле калат. Ар бир администрациядан же мэриядан көзөмөлдөгөнгө эле адамдар керек болот да. Калганын биз мындайча айтканда эртең эле өткөрүп берип таштап койгондон алыспыз. Өзүбүз министерство энергетик өзүбүз көзөмөлгө алып ошо кышка быйылкы жылы кышка жылуулукка чогуу даярданабыз. Ошон үчүн жерде мындайча айтканда көйгөйлүү маселе болбош керек. Бүгүнкү күндө финансирование боюнча эч кандай маселе жок. Финансирование боюнча 1 млрд 700 млн сом акча каралган. Азыр дагы анан 6 айдан кийин дагы бир 2 млрд тегерегинде акча бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө биз ошол ар бир отканага ошол акча каражатын Кыргыз жылуулук энергиянын директору менен чогуу бөлүштүрүп атабыз. Анан жана кызматкерлер боюнча дагы маселе көтөрдүк. 49 центральный аппаратта 49 адам бар. Алардын баарын тең Кудай буйруса жумушка орноштурабыз. Бул теплосеть, ТЭЦ-те бизде бүгүнкү күндө кызматкерлер керек. Каржы министрлиги. Туура элеби? Өз убагында болобу, проблема болбойбу? Кийин анан мага кеч берди, сентябрда берди, октябрда берди, колум акча тийди деген маселелер болуп калбайбы? Жок, эч кандай проблема болбойт. Каржылык маселеси баары толугу менен чечилген. Мына бүгүнкү күндө эле айтып кетсек, 1 млрд 730 млн сом каралсак, бүгүнкү күндө 1 млрд 100 уже каржылап уже берилип калды. Берилди. Анан кошумча бар эле Садыржоевич, бул маселе аябай оор чындык, муну тариф боюнча. Анан шаарда иштеп атканда бүгүнкү күндө шаарда толугу менен баары субсидировать этет да. Жогоруда өзүмдүн сөзүмдү айтпадымбы? 3 жылдан кийин субсидирование республиканский бюджеттен дегенди унутуш керек. Бардык шаарлар. Бул Бишкек шаары эле эмес, Ош шаары эле эмес, бүтүндөй майда шаарлар дагы. Республикалык бюджеттин акчасы өнүгүүгө жумшалыш керек. Завод фабрикаларды салышыбыз керек. Заманбап технологияларга чейин өтүшүбүз керек. Улам тез-тез алдыга жылышыбыз керек да. Биз болсо субсидирование деп эле жылуулук системасын бир камсыз кылабыз, дагы башка системаларды, министрликтерди ушинтип эле жүрө беребиз бир республикада. Мына ошон үчүн биз ушуну кылып атабыз, ушундай шарттарга барып атабыз. 3 жылга чейин макул баягы жетпеген акчаны берип туралы. Анан кийин биз бир эле жылда билип алабыз мо, бир кышта эле. Бир 3 ай бою хронометражга отургузабыз дагы, кайсы от казан канча объемдо жагат экен. Анан кийин элден түшкөн акчасы канча экен, анан ортосунда субсидированияны эмне кылып жүрүптүз. Балким аз эле көмүр жакса элден түшкөн акча ашып кететтир дагы. Баягы жылуулукка төлөнгөн акчалар ашып кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн биз быйыл муну аябай катуу көзөмөлгө алабыз, хронометражга отургузабыз. Сизден талап только акчаны эрте беришиңиз керек. Мына азыртадан берип коюшуңар керек. Мына сизге ошондо сөз тийбейт. Жайлы-жайлы ремонт иштерин кылсын, көмүрүн камдап алсын, кыш башталганда шакылдатып көмүрүн жага берсин. Сизге сөз тийбейт. Ошон үчүн сурап атам да баягы. Муну эмне үчүн сурап атам? Мына министр транспорт барбы бул жерде? Жокпу? Мен аны дайыма урушуп келгем, тетиги мурунку жылы. Жылдын аягында акча ал, министр финансовко бар, Акылбек Үсөнбековичке кир, алып туруп, эрте договор түзүп туруп, тиги немени битумдап келип алды. Февралдын аягында колуна тийиптир акчасы. Анан келишим түзүп алып келгенче мына уже май келип атат мына.
Ушундай маселелер болбосун деп атам да, бул булго макул эми баягы битумдуку анча мындай бир ажатаж болбойт. Моу шаарлардыкы ажатаж болуп кетет баягы. Кыш түссө, анан кийин көмүрү жок болуп калса, убагында келбесе. Кызычу болуп калабыз. Мен ошон үчүн айтып атам. Так Акылбек Үсөнбеков сизде кандай пикириңиз бар? Урмат Садыр Нургожоевич, финансирование боюнча маселелер болбойт. Бирок бизде мына Майлуу суу шаарында авария болду. Нурлан Эшматович мэриядагы турат. Андан кийин мына кышында ТЭЦ-те дагы болгондо бир Советтер Союзунан бери келген отканаларда технологиялык жактан бир чоң катуу мүчөлүштүк бар экен. Бул ысык сууну жылуулукка дагы колдонот экенбиз, анан хозяйственнурдуга дагы колдонот экенбиз да, душ бушка, ич жак жууганга дагы да. Азыр ошонун баарын иретте ордуна чыккан тапшырманы шаарга дагы бар экенбиз, ар бир үйдө жылыткычтар, сууну жылыткычтар өзүнчө болсун деп майлуу сууну ар бир стоякты бөлүп чыктык. Азыр ошондой нерселерди анан азыр урматтуу президентибиз айткан кайсы жерде ремонт керек экен, ошонун баарын инвентаризация жасалып, бул биздин министрлик менен чогуу акт приема передачаны жакшынакай кылып жасап алыңыздар. Бүт отканалардын баары булдары дагы эскирди, 30-40 жылга жетип калды. Жакынкы 3 жылдын ичинде биз субсидияны азайтабыз, бирок технологиялык жактан жаңыртууга акчаларды караштырып беребиз да. Буга лизингке, кредитке баарын өзүңүздөр алышыңыздар керек. Калганына биз жардам беребиз. Түшүнүктүү. Дагы кимдерде бар? Урматтуу Садыр Нургожоевич, эми чечим чыгып атканда эми биз аткарууга милдеттүүбүз, анан ошол учурда мына министр энергетика дагы айтып атат, биз кышка азыр көзөмөлдү бир кылабыз депчи. Ушул башынан ушул милдеттемени да азыр туура бизге белгилеп бөлүп берсеңиздер, анан кийин биз сиз да карайбыз, биз да карайбыз деп атып аягында эч кимибиз карабаганда болуп калбайлыкта, анан биздин милдеттемелерди аныктап берип, анан жанагы Акылбек Үсөнбекович айтып кеткендей прием передачаны эртелетсек, анда биз дагы уже түшүнүп билет элек да кайсы ишти биз алып барып, кайсы биздин милдеттемебизге кирет экенин, анан ошондо кышка даярдыкты уже азыртадан көрүш керекпиз да биз да. Туура айтат Акылбек Үсөнбекович, сиздин токтом мененби же болбосо баягы тапшырма распоряжение мененби мындай жылма өткөзүп бере турган бир вариантын жазып, баягы ар бирине милдеттенмелерди коюп, министр энергетикага кандай милдеттенме, и мэрия кандай, ошону бир 3 жылга неме кылып бересиз го дейм. Биз эмне үчүн баягы сразу эле силерге өткөрүп бербей атабыз, анткени баягы быйыл эмки кышта проблема болуп калбасын деп атабыз да, ошон үчүн мин энергетиканы дагы милдеттендирип, сен кошо карап туруп, анан шашпай өткөрүп бересиң деп атабыз. Анан албетте эми жергиликтүү мэрлер дагы жөн эле бошол турбай, мусор тазалап көчө шыпырып коюп эле, анан кийин бошол турбай, мына ушул жылуулук системаңарды өз колуңарга алгыла. Ар бир мэрдин жумушун, мэрдин, акимдин, анын үстүнө губернаторлор көзөмөлдөп турасыңар үстүлөрүнөн, силердин кылган кызматыңарды, иштеген ишиңердин сапатын биз ушул жерден көрөбүз. Ушул келаткан кышта ар бирин көрсөтөсүңөр. Кимиңерде кайсы мэрияда канча көмүр экономит эттиңер, буга чейин канча жагып келгенсиңер, и келе жаткан кышта канча менен чыктык, анан эмдиги жылы таң ушул убакта мына жаздын күнү, анан кийин баягы күздө жөн санайбыз дегендей, биз жазда санайбыз силердин эмгегиңерди.